Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде Нур Ньюс маалымат программасы, студияда Арзымат Аланов. Саламатсыздарбы, бүгүнкү чыгарылышта. Тажикстан тактала элек 4 жерде курулуш жүргүзүп жатканы белгилүү болду. Ош шаардык мэрия кызматкери жеке ишкерден ай сайын ири суммадагы акча талап кылып келген айтылды. Коопсуз шаар долбоорунун экинчи этабы боюнча өткөн тендерди кытайлык компания утту. Бүгүн Таласта улуттук көчмөндөр оюндары башталды. Тажикстан тактала элек 4 жерде курулуш жүргүзүп жатканы белгилүү болду. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Кеңеш Салихов билдирди. Анын айтымында тажик тарап 14 сентябрда курулуш иштерин баштаган максат айылы менен чектеш жердеги объектиси жана Жака өрүк участогунан сырткары Варух анклавында чек арада тактала элек аймакта Кык жана Чурган Баба деген аймакта да чек ара аскерлерине тиешелүү курулуш иштерин жүргүзүлүп жатат. Бул тактала элек чек ара аймактарында курулуштарды жүргүзбөө боюнча 2014 жылкы эки тараптуу макулдашууга каршы келери жана курулуштар мыйзамсыз жүрүп жатканын эскертип, тажик тарапка расмий билдирүү берилген. Бирок Тажикстан тарап курулушту токтоткон эмес жана кайрылууларга да жооп бере элек. Чек арадагы мындай кырдаал боюнча Баткендеги жергиликтүү кеңештин бир нече депутаты президентке кайрылды. Алар өлкө башчысын кыргыз-тажик чек арасындагы акыркы абалга көңүл бурууга чакырууда. Ош шаардык мэрия кызматкери жеке ишкерден ай сайын ири суммадагы акча талап кылууда. Ишкер Абдымомун Тагаев шаардык бийликке нааразычылыгын билдирип, биздин каналга кайрылган. Анда ал ушул жылдын апрель айында Ош шаарындагы Райымбеков жана Кара Суу көчөлөрүнүн кесилишиндеги 9 соттук жер тилкени мыйзамдуу негизде ижарага алган. Бирок ал жердеги соода күркөлөрү ушул кезге чейин алынбай, жеке ишкер менен соодагерлердин келишпестигин пайда кылган. Мындан тышкары ишкерден мэрия кызматкери Таймурас Исакжанов ай сайын 15 000 сомдон акча талап кылып алып жатканы да айтылды. Темага Даткаш абдан кайрылган. Бул жер Оштун борбордук базарынын күнбатыш тарабы. Шаардыктарга сөз болгон жай Ун базар деген аталыш менен белгилүү. Шаар бийлиги ушул жерден 9 сотук жер тилкени акциондуу негизинде авто токтомок кылуу үчүн жеке жактарга берип, ал аянтты Абдымомун Тагаев мыйзамдуу түрдө иштетүүгө алган. Бирок тилкедеги алынуусу керек болгон күркөлөрдүн ушул убакка чейин алынып салынбаганына жеке ишкер нааразы. Бул жерди утуп алганымдан кийин ар бир айда 30 000ден аренда акы төлөп келүүдөмүн. Андан тышкары налогторумду, соц фондумду жана дагы ушул жерде машиналар урунуп алгандарды, булардын да баардыгын өзүмдүн мойнумда, өзүмдүн чыгашымдын чөнтөгүмдөн чыгарып төлөйм бар жогуна. Ошол жерден мына өзүңүздөр көрүп тургандай, мына турган күркөлөрдү, темир күркөлөрдү ошо алып беребиз дешкен эле. Эч кандай ага бир чара көрүлгөн жок. Келишти ала алышкан жок. Бул жерде өзү стоянкага гана берилген жер. Мына окшогон дарбыз саткандар дагы мына пышыкчылык маалда келип алышат экен. Мага баш ийишпейт экен булар. Мен жалгыз экенмин, элге каршы тура албайт экенмин. Тилкени толук кандуу уна токтотуучу жай катары иштетүү үчүн ал жердеги күркөлөрдү алып салуу зарыл дейт ишкер. Келишим боюнча күркөлөрдү алып салуу иши шаар бийлигинин милдетинде болгон. Бирок маселеге чекит коюуда кала бийлигинин убадасына 5 айдын жүзү болсо да тыянак чыкпай, ишкер менен соодагерлердин ортосунда пикир келишпестиктер орун алууда. Мен каалаган жериңе коем, уктуңузбу? Мен тилим кышкан көп. Ал мен да чакырат окшойм буларга. Чакыр сен да. Чакыр. Мен эркекке асылып атам, катынга эмес, эркекке. Мен эркекке асылып атам, мен эркекке. Белгилей кетсек, 9 сотук жер тилкеге ишкер шаар казынасына айына 30 000 сомдон ижара акы төгөт. Бирок келишимдеги каражаттан тышкарыда жеке турак жай куруу, жер пайдалануу жана турак жай департаментинин жетекчиси Таймурас Исакжанов аттуу кызматкер ишкерден ай сайын 15 000 сомдон акча талап кылып жатканын да ачыктады. Ошол Исакжанов Таймураска берет. Ар айдын аягында болбосо мени ошол биринчи айда эле жок кылышат эле да. Мындай айткандачы, ошону бербесең кетесиң деп ачык эле айтышат. Бетим элечи. Анан мен ошого барып, айдын аягында 24-үнө чейин өкмөттү төгүп бүтөм.
Анан кийин 30-уна же 31 болсо 31, 30 болсо 30 күнү онукуна барып беретилер. Канча акча бересиз? 15 000. Андай каражат төлөнбөйт, ал жалган. Бул просто жанагы эмеден чыгып атат да. Бизде жанагы башында конкурс менен берилгенде, конкурстун негизинде бул жакшыртыш керек эле да. Ошо жердечи шагал төгүш керек эле, ал кылыш керек эле, бул кылыш керек эле. Ошонун баардыгын эч нерсеси жок да. Анан торговый точкалар уюштурулган ал жерде. Бизде ошо юристте азыр папкалар бар, бүт сүрөттөрү менен, түзүлгөн акттары менен берилген эскертүү бар. Кала бийлигинин жооп алуу үчүн кайрылганыбызда ал жердеги соода түйүндөрдүн баардыгы алып салынган деген жообун узатты. А жерде жайма базар болуп, то есть определенный адамдар мыйзамсыз ошол жерде торговля кылат экен. Анан биз совместно МВД, мэриянын атынан, биздин департаменттин атынан барып полностью мыйзамсыз курулуштарга жана мыйзамсыз турган нерселерди алып бергенбиз. Бул убакка чейин шаар мэри Калайбек Сарбашевдин тапшырмасынын негизинде жол жээктеген автотоктомолор жок кылынган. Бирок кайрадан башаламандыкты жөнгө салуу үчүн Райымбеков көчөсү жана Достук көпүрөсүнүн асты автотоктом үчүн ижарага берилген. Таткашабдан Актылек Акылбек уулу, Нур Ньюс. Айыл өкмөттөр эли менен тыгыз иш алып барып, отчет берип турушу зарыл. Бирок мындай коомдук уктуруулар чындыгында аксап келет. Айыл өкмөттөрүнүн жергиликтүү казынага түшкөн каражаттын кайда жумшалып жаткандыгы боюнча маалыматтар ачыкталбагандыгы аларга болгон ишенимди да кетирүүдө. Мындан улам учурда элдин үнү жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жоопкерчилиги бюджеттик процесс долбоору иштеп баштаган. Долбоордун адистери коомдук угууларды өткөрүү ар бир айыл өкмөттөрдүн түздөн-түз милдети экенин белгилешет. Ал үчүн бул багыттагы кодекске жаңы өзгөртүүлөр да кирген. Серепчилер аймактардын өнүгүүсүндө айыл өкмөттөрүнүн каржылык ачыктыгы башкалардан экенин белгилешет. Ал эми республика боюнча 31 шаар жана 453 айыл өкмөтү бар. Эки негизги себеби ошо мыйзамдык себеби бюджеттик кодекс. Бюджеттик кодекс чыккандан кийин муну уже айыл өкмөттөр орусча айтканда хочешь не хочешь өткөрөт. А мурунку мыйзамдарда бул мындай эле жазылып калган да, мындай өткөрүлүшү керек деген сыяктуу эле да. Ал эми бюджеттик кодекстен эч жака кача албайт. Ал жерде өткөрүш керек деген сөз бар. Анан ошондуктан өткөрүп аткандары ошол. Массовый эл тарабынан коомдук угуу өткөрүлгөн эмес экен дагы жергиликтүү кеңеш андан сырткары мекеме ишканаларынын жетекчилеринин жардамы менен ошолордун катышуусу менен өткөн экен. Эмне үчүн? Эл айыл өкмөт бийлик органдары ишенбөөчүлүктөн ошол чакырылган иштерге келбегендиктен чакырылган чогулуштарга өз убагында катышпай биз барсак да барбасак дагы айыл өкмөт өзү чечет деген ойдо жүрүшкөн. Кой-Таштагы окуяларды акыйкатчынын комиссиясы да иликтейт. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясынын учурундагы жагдайлар жана Кой-Таш айылынын тургундарынын кайрылуулары боюнча акыйкатчынын карамагында комиссия иш алып барат. Бул тууралуу Кыргызстандын акыйкатчысы Токон Мамытов билдирди. Айтымында аталган комиссия буга чейин түзүлгөн мамлекеттик комиссия эл аралык уюмдар бирге иш алып бармакчы. Комиссияны акыйкатчынын орун басары Эрлан Алимбаев жетектейт. Буга чейин Кой-Таш айылынын айрым өкүлдөрү 7-8 августтагы мурдагы президентти кармоо учурунда мыйзам бузду деген негизде бул айылдын бир нече тургуну негизсиз камакка алынганын айтып чыгышкан. Алар акыйкатчы менен жолугушкан 7-8 августта Кой-Таш айылындагы үйүндө мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясынын учурундагы кагылышууда УКМКнын Альфа атайын түзүмүнүн кызматкери полковник Үсөнбек Ниязбеков курман болгон. Мындан тышкары ар түрдүү жаракат алган 100гө жакын адам ооруканага кайрылган. Кыргыз-казак чекарасында мыйзамсыз ташылып келген 2 тонна күйүүчү май аныкталды. Мында Чалдабар автожолу контролдук өткөрмө пунктуна жакын жерден мыйзамсыз ташылып келген 2 тонна күйүүчү май кармалган. Бул тууралуу салык кызматы билдирди. Маалыматка ылайык автобустун жүк салуучу жерине кошумча бекитилген бак менен мунайзатты алып өтүүгө аракет кылган Сетра маркасындагы автобустун айдоочусу кармалды. Белгиленген ченемдерге ылайык машинанын багындагы күйүүчү майды эске албаганда жеке адамга жеке пайдалануу үчүн 20 литрден көп эмес күйүүчү майларды транспорт менен алып өтүүгө уруксат берилет. Бузуу фактылар боюнча материалдар мыйзамга ылайык андан аркы иш-чараларды көрүү үчүн мобилдик топко берилди.
Башкы прокуратура коррупция менен күрөшүү боюнча бирдиктүү эсепке 17 миллион 182 миң сом которду. Бул тууралуу ведомствонун басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, башкы көзөмөл органы тарабынан экономикалык жана кызматтык кылмыштар жөнүндө кылмыш иштер боюнча мамлекетке келтирилген зыяндан орду толтурулган акча каражаттарды сактоо жана каттоо үчүн ачылган бирдиктүү депозиттик эсепке жалпысынан 536 миллион 445 миң сом которулган. Коопсуз шаар 2 долбоорун кытайлык компания ишке ашырат. Бул багыттагы тендерди кытайлык Shenzhen Sunwin Intelligent компаниясы жеңди. Бул тууралуу бүгүн 16 сентябрда маалымат технологиялары жана байланыш боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы кабарлады. Мекеме тараткан маалыматка караганда экинчи орунду орусиялык БИС компаниясы алган. Тендерге катышкан дагы бир орусиялык Vega ишканасынын сунушу мамлекеттик салык кызматына жана социалдык фондко карызынын жоктугу жөнүндө маалымат тапшырбаганына байланыштуу четке кагылган. Вице-премьер-министр Жеңиш Разаков кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестринин жана финансылык чалгын мамлекеттик кызматынын ортосунда маалымат алмашуу боюнча кеңешме өткөрдү. Белгилей кетсек, террористтик ишмердүүлүктү каржылоого жана мыйзамсыз киришелерди мыйзамдаштырууга, ошондой эле экстремисттик ишмердүүлүктү каржылоого жана массалык жок кылуу курал жарактарын жайылтууга каршы аракеттенүү чөйрөсүндөгү өлкө мыйзамдардын алкагында маалымат алмашуу зарыл. Мындан тышкары өз ара маалымат алмашуу санариптик Кыргызстан 2019-2023 санариптик трансформациялоо концепциясын ишке ашыруу боюнча жол картасын аткарууга багытталган. Кезек четелдик кабарлады. Казакстанда поезд автобус менен кагышып, анын кесепетинен бир адам каза болду. Сауд Аравиядагы ири нефти иштеп чыгаруучу комплекске болгон чабуулдан кийинки дүйнөдө нефтинин баасы кескен көтөрүлдү. Ирандын президенти Хасан Раухани Сирия боюнча кезектеги сүйлөшүүлөргө катышуу үчүн Туркиянын баш калаасы Анкарага келди. Ушул жана башка четелдик кабарлар биздин кийинки материалыбызда. Казакстанда поезд автобус менен кагышты. 15 сентябрда болжол менен кечки саат 7-де Алматы облусунун Шамалган станциясында автобус менен поезд сүзүшкөн. Кесепетинен автобустун айдоочусу каза болду. Алматы облустук полиция департаменти дагы бир аял жана 2 бала ар түрдүү жаракат менен ооруканага жеткирилгенин маалымдады. Автобуста 67 жүргүнчү болгон. Казакстан индустрия жана инфраструктуралык өнүгүү министрлиги автобустун айдоочусу сигналга карабай темир жолго чыгып кеткен. Натыйжада поезд автобусту сүзгөн деп маалымдады. Казакстан президенти Касым-Жомарт Токаев Твиттердеги баракчасы аркылуу каза болгон айдоочунун үй бүлөсүнө көңүл айтты. Дүйнөдө нефтинин баасы көтөрүлдү. Brent маркасындагы нефтинин баасы 13%га жогорулап, азыр баррели $67 жетти. Бул Сауд Аравиядагы ири нефти иштеп чыгаруучу комплекске болгон чабуулдан кийинки жаралган абал болууда. Айта кетсек, 14 сентябрь күнү Сауд Аравиянын чыгышындагы Апкайк жана Хурайис мунай заводдоруна чабуул болгон. Мунай кендериндеги жалындаган өрткө алып келген кол салуу дрондор менен коюлганы маалым болду. Мындан кийин Сауд Аравияда карамай өндүрүү дээрлик 2 эсеге азайган. Саудиянын бийлиги жардыруулардан адам өмүрүн алган курмандыктары жок экенин кабарлады. Ал эми дрондон жасалган бул кол салуу үчүн Ирандан колдоо тапкан Йемендеги хусит жоочулары жоопкерчилик алды. Жергиликтүү бийлик бүгүнкү күнгө мурда өндүрүп келген нефтинин көлөмүнөн 3төн 1 гана калыбына келтирүүнү көздөшүүдө. Бул ортодо АКШ президенти зарыл учурда Американын стратегиялык резервинен нефти бөлүүгө уруксат берди. Ал эми аталган чабуул Иран менен АКШнын ортосундагы чыңалууну ого бетер күчөттү. Ирандын президенти Хасан Роухани Сирия боюнча кезектеги сүйлөшүүлөргө катышуу үчүн Түркиянын баш калаасы Анкарага келди. Түрк президенти Режеп Тайип Эрдогандын төрагалыгы астында өтө турган жыйынга орус президенти Владимир Путин да катышары айтылган. Анда Сириянын өкмөттүк күчтөрүнүн көтөрүлүшчүлөр көзөмөлдөгөн Идлиб аймагындагы аракеттерине көңүл бурулары кабарланды. Былтыр Орусия менен Түркия Идлибти өкмөттүк күчтөрдүн чабуулунан коргой турган буфердик аймак түзүүнү макулдашкан. Бул аймакта Анкаранын байкоо жүргүзүүчү 12 бекети бар. Бирок Түркия Орусиянын аба соккуларына пайдаланган Сириянын күчтөрү Идлибке кирип келбейби деп тынчсызданууда.
Бүгін Таластағы улуттук көчмөндөр оюндары ат оюндары менен башталды. Анын алкагында өлкөнүн 7 облус, 2 шаардан катышуучулар келип, өз аймактардын өзгөчөлүктөрүн көрсөтүшөт. Ал эми өзгөчөлүк кыз келиндердин боз үйдү тез чечүү сынагы болмокчу. Жалпысынан 4 күнгө созулган иш-чарада ар бир облус 7ден үй тигишет. Күтүлүп жатканда оюндардын маданий бөлүгү этно шаарча, этно базар, кол өнөрчүлөр базары жана башка көптөгөн иш-чаралар Манас Ордо комплексинин аймагында өтөт. Ал эми спорттук бөлүгү Райкан Алканов атындагы ипподромдо өтөт. Ат майданда бүгүн Көкбөрү боюнча мелдеш башталып, анда Ош жана Нарын облусунун командалары беттешет. Көкбөрү боюнча жалпысынан 9 команда оюн көргөзөт. 7 облус жана Бишкек, Ош шаарлары. Белгилүү болгондой, улуттук көчмөндөр оюндары Талас облусунда 16-21 сентябрга чейин өтөт. Эске сала кетсек, 2018 жылдын күз айында Ысык-Көл облусунда 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өткөн. Анда оюндар Чолпон Ата шаарындагы ат майданында жана Кырчын жайлоосунда өткөрүлгөн. Спорттун 37 түрү боюнча мелдештер өткөрүлүп, ага 74 өлкөнүн 2000ден ашык спортчусу катышкан. Кийинки дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 2020 жылы Туркияда өтөт. Ал эми улуттук көчмөндөр оюндары Кыргызстандын ар бир облусунда жыл сайын өткөрүлүп турат. Ошто алгачкы жолу WEF Global RM кулатуу эр таймашы болуп өттү. Эл аралык деңгээлдеги турнир дүйнөнүн чар тарабындагы күчтүү эр азаматтардын башын бириктирди. Өзгөчө бул спорттун түрүн сүйгөн күйөрмандар мелдешти маашыркана тиктеп, колдоп турушту. Анткени алар бул күндү көптөн бери күтүшкөн. Белгилесек, таймашка 8 өлкөдөн 25 чукул мушкерлер катышты. Ош шаарында биринчи жолу кулатуу эр таймашы болуп өттү. Бул мелдеште Кыргызстандын эң күчтүү мушкерлери жана WEF Global'дын чемпиондору катышты. Жалпысынан 10дон ашык мамлекеттин 50 мыкты спортчулары 11 салмактык категорияда күч сынашты. Иш-чаранын алдында спортчулардын салмагын өлчөп, маалымат жыйын болуп өттү. WEF Global дүйнөлүк чоң таймаштар алдыда күтүп отурат. Бул таймашта Кыргызстандын эң мыкты курама командалары азыр дайындалып, мына азыр старт алдында турат. Кудайым буйрса, мына Россиянын Дагестан, Чечня жана Москва шаарларынан келди, жана Сербия, Европадан, Сербиядан келди. Бул күрөштү сүйгөн күйөрмандардын көптөн күткөн күнү болду. Таймаш Ош шаарындагы Борбордук стадионунда өттү. Эл толо келип, күйөрмандар колдоп, коштоп, кыйкырык сүрөөндөрү угулуп жатты. Мында байге үчүн 5 бел куру жана медаль сыйлыктар коюлган. Ал эми иш-чара РМ спорт клубунун колдоосунда өттү. Давай еще! Снизу, жок, берме, коч! Берме, төр! Төр, жокка, төр! Спортчулар биринен бири тең тайлаша күрөшүп күч сынашты. Мелдеште эң алды менен мекендеш спортчулар жеңе баштады. Жеңишке жеткен мушкерлер устаттарына, ата-энелерине ыраазычылыгын билдирип жатышты. От души поздравляем твоего отца, твою семью. Еще раз, конечно, твои... Биринчиден агайларыма рахмат чоң, ушул мелдешке даярдап кылган. Экинчиден ушу залдагы агаларыма ушу Кыргыз элинин дух берди, күч кубат берди, ошону мен элестип кеттим. Бул баары менеттен. Таймаштын жыйынтыгында кыргыз спортчулары жеңишке жетишип, мекендештерди кубантты. Белгилей кетсек, соңку жылдары бул спорттун түрү менен эркектер гана эмес, кыздар да машыгып дүйнөнү багындырып келет. Кыргыз мушкерлери жыл сайын өлкөбүздү чет жерлерге таанытып, желегин желбиретип келишүүдө. Бактыгүл Мирадилова, Адлет Нишамбаев, Нурньюз. Бишкекте Кыргызстан сулуусу 2019 сулуулук сынагы өтүүдө. Сынактан жеңип чыккан бийкеч Кыргызстандын намысын Miss World, Miss Universe жана башка сулуулук сынактарда коргойт. Сынактан жеңүүчүсүнө алтындан жасалган таажы кийгизилип, 100 000 сом ыйгарылат. Сынактын финалдык бөлүгүнө 30 бийкеч өткөн. Тандоодон өткөн кыздардын арасынан 20га жакын кыз негизги сынакка катышуу үчүн калат. Кыргызстандын эң сулуу бийкечи наам үчүн болгон күрөш оор жана кызыктуу болору анык. Ушул күндөн баштап биз катышуучулар тууралуу маалыматтарды жарыялай баштайбыз. Бардык каалоочулар өзүнө чаккан бийкечти колдой алат, дейт уюштуруучулар. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү программаны жыйынтыктайбыз. Көңүл бурган ыраазычылык эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.